Бүгінгі күні өлкөбіздегі халықтың 11% бөйрек орысының арқандай түрлері менен жабырқашады. Саламаттықты сақтау министрлігінен берген мағлұматына қарағанда, Қырғызстанда жасалма бөйрек аппаратымен жасап жатқандар 260-ға жақын. Дағы 623 адам гемодиализге мұқтаж. Мына жалпы дүниеден қарап көрсек, мына біздің коллегалар интернеттен де қарап көрсеңдер, бөйрек ауруларының саны кейінгі уақыттарда өте өсіп жатады да. Анын Кыргызстанда 1995 жылы биринчи балдарга бүйрөктүн жанагы жазалма бүйрөк менен гемодиализди баштаганда Кыргызстанда 1 эле бала бар болчу. А бүгүнкү күндө мына 15 болуп атат да. Ошол 95 анан 2010 жылга салыштырганда бизде ушул багыттагы өзү 2 эсе эмес, бир 10 эседен дагы жогору болуп кетти да. Анын себеби көп. Биринчи себеби ошо бөйрөктөрүнө же болбосо могу заара чыгуучу органдарына баягы суук тийгизип алып, анан толугу менен дарыланбай өткөрүп жиберген учурлар себеп болот. Андан башка вот могу азыркы могу дүйнөлүк масштабта карасак, могу стрептококк инфекция деп коебуз, ал дагы кийинки убактарда баягы өзүнүн өсүшүн байкалып атат. Ал болсо ошо бөйрөк ооруларынын пайда болушуна дагы көп таасирин берет да. Анан кийин биздин кээ бир баягы микроэлементтердин жетишсиздиги, туура эмес тамактанганыбыз, ушулардын баардыгы ушу бөйрөк ооруларынын көбөйүшүн алып келип атат. Адистердин айтымында жогорудагы көрсөткүчтөр жылдан жылга өсүп барат. Бөйрөгүн алмаштырууну каалагандардын саны да арбын. Ал эми Кыргызстанда мыйзам боюнча бөйрөктү трансплантациялоо үчүн оорулуунун ата-энеси же бир туугандары гана донор боло алышат. Бөйрөк алмаштыруу, жалпы эле органдарды алмаштыруучу атайын закон 2002 жылы кабыл алынган. Бул абдан туура деп эсептейбиз, анткени эгерде биз башка тууган эмес кишилердикин алмаштырууга уруксат деп жазылып калса, азыр элдин шартын билесиңер. Кээ бир атуулдар анча мынча акчага эле өзүнүн органдарын сатып, же болбосо ошолордун артынан бир аңчылык сыяктуу деп баягы айтып аткандай сөз болуп кетиши мүмкүн да. Ошон үчүн биз баягы ушу бөйрөк алмаштыруу операциясы болгондо ушу генетический туугандыгын өтө катуу көзөмөлгө алып текшеребиз да. Ал эми Кыргызстандын тарыхында бөйрөктү алмаштыруу боюнча операция алгачкы жолу 2012 жылдын 16 июлунда жүрөк хирургиясы жана органдарды трансплантациялоо илимий изилдөө борборунда жасалган. Биз бул нерсеге көп жылдан бери даярдык көрдүк. Биринчи өзүбүздүн врачтарды Германияга окуттук, анан кийин ушул маселени абдан катуу өнүктүргөн ушу Белоруссия болду. Минскидеги атайын органдарды алмаштыруу борборуна менен сүйлөшүп, анан буга биздин мамлекетибиздин дагы жардамы тийди. Алар дагы кат жазып берди. Ошол жака биздин врачтар 2 жолу барып окуп келишти. Анан аларды бияка чакырып, өзүңүздөр билгендей ушу 2012 жылдын июнь айында ушу биздин борбордо 27 жашар жаш жигитке өзүнүн бир тууганынан бөйрөгүн алмаштыруу операциясын жасадык да. Биринчи операциябыз ийгиликтүү болду. Азыркы күндө ал ошо бөйрөгүн алмаштырган баланы биз ай сайын чакырып керектүү текшерүүлөрдөн өткүзүп турабыз. Анын бүгүнкү күндө акыбалы абдан жакшы. Анан биз муну менен эле токтоп калбай, ушу өткөн жумада биз 4 биздин өзүбүздүн атуулдарга ушу бөйрөк алмаштыруу операциясын ушу белорустар менен чогуу жасадык. Анан анын ичинде Кыргызстандын тарыхында биринчи жолу ушу балдарга бөйрөгүн алмаштыруу операциясы болду. 10 жашар жана 14 жашар эки биздин кичинекей жаш баланыкын жасадык. Анан бир өспүрүмдү, анан бир чоңураак кишиникин жасадык да. Мына ошол Беларусьтан келишкен дарыгерлердин жардамы менен 11 жашар Ырыскелди Камчиевке 21 январь күнү операция жасалган. Ага атасы Бактыбек Топчубаев донор болуп берген. Учурда ата баланын ден соолугу калыбына келүүдө. Мен баламдын ден соолугу Кудайга шүгүр жакшы болуп калды.
жил ахалат жандарга рахмат. Ушулардын көмөгү менен бир оорудан арылдык да. Азыр ушул балам отуруш ошол. Жакшы, рахматыбызды айтабыз, башка иштерде албайбыз. Өзүңүздүн акыбыңыз кандай? Меники жакшы, меники. Уже 10 күн болду, уже 10 күн болуп калды. Операция болгонуңузга. Скелди кандай, ден соолугуң жакшы болуп калдыңбы? Оо, жакшы болуп калды ошо. Атам айткандай, ахалат жанына рахмат. Кудай берсе мектепке барам ошот, мектепке барам келет. Мектепке барып, больницадан чыкканда барам балдарыма. Ошол эле дарыгерлердин жардамы менен 23 январь күнү Чыңгыз Чилдебаевка да операция жасалган. Мен балама өзүм бөйрөгүмдү бердим. Өзүм жакшы эле улатам. Балам болсо дагы реанимацияда, кудай бүйрөсө, а дагы уже жакшы. Адистердин айтымында чет өлкөлөрдө бир бөйрөктү алмаштыруу үчүн 15 000 доллардан 100 000 долларга чейинки каражат сарпталат. Кыргызстанда ал сумма 7,5 000 доллардын тегерегин түзөт. Биз натуулдарды ошо жакка кыйнабай, өзүбүз эле жардам берсек деген аракет бар. Аны үчүн биз бүгүнкү күндө ушул саламаттык сактоо министрлиги менен ушул операцияга кандай канча каражат кетет деп эсептеп чыгып, анан ошонун баягы баасын тактадык да. Бүгүнкү күндө ал 7000 баягы доллар менен эсептегенде 7350 кээ бир дарыларды кошкондо 7,5 000 доллардын тегерегинде болуп атат да. Муну менен ошол бүт нерсеси камтылат да. Анан кийин баягы операциядан кийинки керектүү баягы иммуносупрессор дегендер, алар дагы кымбат. Алардын баардыгын ушу саламаттык сактоо борборлоштурган түрдө сатып бере турган болуп атат да. Азыркы операция кылган биздин оорукчандар алар өздөрү сатып алганга муктаж болуп атат, но бирок ушул маселени биз саламаттык сактоо министрлиги менен чечилип атат. Ушу жакын аранын ичинде алардын баардыгы керектүү дарылар менен баягы операциядан кийинки ага дагы көп каражат кетет, ошону бекер камсыздап берүүнү чечилди да. Чындыгында бөйрөк оорусу менен ооругандардын үмүт шоаласы чет өлкөдөн эмес, Кыргызстандан жанып жатканына кубанбай кое албайсың. Бул нерсе аз да болсо Кыргызстандын медицина тармагында ийгиликтер жаралып жаткандан кабар берсе керек. Сөз акырында жогорудагы каармандарыбыз Батыр Аксакаев ар дайым биздин арабызда күлүп жүрсө демекчибиз.